Мындан бир ай мурда Кыргызстан Украинага согуштук оор техникаларын ташый баштады, аскерлерибиз согушка жөнөдү деген маалымат соц тармактарда желдей тараганы эсиңиздерде болсо керек. Бул кабардын чын төгүнүн тастыктабай эле айрым расмий массалык маалымат каражаттары да таркатып жиберген. Фейк маалыматтардын жайылышы эңириде Кыргызстанды дүйнөлүк коомчулукка жаман көрсөтүү максатын көздөрү, анык дешет эксперттер. Дүйнөлүк деңгээлдеги чоң окуяга байланыштуу туура эмес маалыматты таркатканда бул азыркы ошо социалдык дүйнө, социалдык тармактардын күчөп бараткан мезгилинде бири бирине тез жеткен убактысында ошондой туура эмес маалымат таркап кеткендегиси Кыргызстандын мамлекеттик абройуна, улуттук абройуна чоң мындай жаман көрүнүш, жаман атты жаманганга түрткү болуп себепкер болуп калат да. Албетте, сөз эркиндигин эч ким чектебейт. Ар бир жаран өз оюн ачык айтууга укуктуу. Бирок айрым учурларда журналисттер, блогерлер, активисттер аша чаап кеткени бар. Мындай көрүнүш өзгөчө коңшу мамлекеттер менен болгон чыр чатактарда байкалып келет. Акыркы окуяларга байланыштуу президент Садыр Жапаров төмөндөгүдөй кайрылуу жасады. Кошуна мамлекеттер менен болгон чыр чатактарда маалыматты өзүңөр каалагандай бурмалап жана алардын жетекчилерин мазактап, ар кандай видео фото материалдарды таратканды токтоткула. Бул кылыгыңар моралдык этикага туура келбейт. Мындай кылыгыңар менен абалды ого бетер курчутканга, эки элди кайраштырууга түрткү болуп жатасыңар. Ооба, чек ара көйгөйү бар. 30 жылдан бери чечилбей келген маселе абдан кылдаттыкты, кыраакылыкты талап кылат. Такташуулар жүрүп жатат. Миңдеген километр такталбаган жерлер бар. Убакыт керек. Кудай буйруса, менин президенттик мөөнөтүм бүткүчө бул маселени чечип кетем деген ниетим бар. 30 жылдан бери чечилбей келген кыргыз-тажик чек ара маселесин дароо жөнгө салуу мүмкүн эместиги айдан ачык. Көйгөйдү дипломатиялык тынчтык жолу менен чечүү маанилүү дешет эксперттер. Башкысы элди ойлоп, мамлекеттин кызыкчылыгын эске алуу абзел. Бул маселени бир күндө чечишпейт эч ким, чече албайт. Ошол үчүн азыр мына эң негизги президент максат коюп атат. Бул маселени дипломатия жолу менен, сүйлөшүү жолу менен тең ата, ортого салып, эң негизги Кыргызстандын келечегине туура келген, мамлекетибиздин кызыкчылыгына туура келген шарттар менен биз бул маселени чечебиз деп президент айтты. Бул абдан туура. Биз толук кандуу колдойбуз. Чек ара маселесинде эки мамлекеттин расмий өкүлдөрү ортосунда байма-бай сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп келүүдө. Бул да болсо абалды турукташтыруу үчүн көрүлгөн кадамдардын бири. Андыктан олуттуу көйгөйдү чечүүдө ой келди пикирлерди жазуудан карманып туруу маанилүү дешет эксперттер. Чек ара маселесини түшүнбөгөндөр, ошол эле баткенде болбогон, барып көрбөгөндөр, эл менен сүйлөшпөгөн кишилер деле өзүнүн пикирин айтып атышат. Анын бул туура эмес да. Бүгүнкү күндө биз эми эле мектеп бүткөн балдардан баштап тээ карыларга чейин баарыбыз эле эксперт болуп кеттик. Анан бул сөзүбүздүн артында бир жамандык болуп кетпейби, мамлекетибизге зыян тийип калбайбы, элибизге зыян тийбейби деген бир ойду ойлонбой атышат да. Белгилей кетсек, эгерде коңшу мамлекеттер менен болгон чыр чатактарда маалыматтарды бурмалаган, чагымчыл аракеттерди жасагандарга чара көрүлөт. Бул багытта учурда Ички иштер министрлиги тиешелүү иш аракеттерди жасоодо. Калк арасындагы карама каршылыктарды козгой турган маалыматтар аныкталган учурган болсо, кылмыш жоопкерчилигине тартыла турганын эскертебиз. Бул болсо Кылмыш жаза кодексинин 330 беренесине ылайык. Аймактар жана улуттар арасында каздыкты, коздукту көздөгөн тургандыгы жоопкерчилигине тартыла тургандыгын эскертебиз. Кыргыз-тажик чек ара маселеси эң талуулуу көйгөйлөрдүн бири. Мында ар бир маалыматты тактап, андан соң гана коомчулукка жария кылуу маанилүү дешет эксперттер. Жалган кабардын кесепети эң ириде чек арадагы жергиликтүүлөргө терс таасирин тийгизип калышы ыктымалдыгын эстен чыгарбоо керек деген пикир. Салават Эркетаева, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.